Бир, эки, үч, кетти. Бир кишинин эки баласы бар эле. Атасы улуу баласын жакшы көрчү. Энчи баарын улуу баласына бермек болду. Энеси эки баласын тең жакшы көрчү. Ошондуктан энчи экөөсүнө тең бөлүп берели деп кеңеш салды. Күйөөсү аялынын тилин албады, акылын укпады. Аялы капа таарынып, бактын түбүндө ыйлап отурду. Жолдон өтүп бара жаткан жолоочу аялды көрүп, "Эмнеге ыйлап жатасыз?" деп сурады. Аял болгон окуянын жөн-жайын айтып берди. Жолоочу окуяга түшүнгөн соң аялга айтты: "Сиз бекерге эле ыйлап жатасыз, кичүү балаңызды окууга жибериңиз. Билим түгөнбөс байлык".